Номер 75-ші мектеп-лицейнің имараты 1960 жылы құрылған. Ал учурда окуу комплексі бір қабат болып, 520 окуучуға есептелген. 1993 жылы номер 75-ші мектеп-лицей статусына ие болып, расмий түрді ачылған. Пайдалануға берілген мезгілден тартып, мектепте капиталдық ремонт жүргізілген емес. 2020 жылы мектептің имараты авариялық ауалда деп табылған. Ошондуктан бұл имаратты толығыменен бұзып, жаңы мектептің имаратын салу чечими қабылданған. 2022 жылдың май айында жоопкерчилиги чектелген эталон Винспецстрой подрядык мекемеси курулуш иштерин баштаган. Майдын башында баштаганбыз. 2 жума ушул жерде турган эски мектепти буздук. Орто эсеп менен 200 бала иштедик күнү-түнү. Убагында сапаттуу снип деп коет, строительные нормы и правила. Бүт ошол эме менен куруп бергенге норма менен аракет кылдык. Ошол жылдын сентябрь айында номер 75-ші мектеп-лицейнин жаңы курулган имаратынын ачылыш салтанаты болуп өттү. Эки кабаттуу заманбап билим берүүчү мекеменин жалпы аянты 5607 чарчы метрди түзөт. Имарат 20 окуу класстарынан туруп 550 окуучуга ылайыкташтырылган. Жалпы аянты 1 гектардан ашыгыраак. Имаратыбыз эски болгон үчүн көп жылдардан бери мугалимдер, окуучулар, ата-энелер качан бизге жаңы мектеп салынат деп күтүп жүрүшкөн. Ушул жылды биздин президенттин программасына кирип калып, бизге жаңы мектеп курулду 4,5 айда. Биз аябай ыраазыбыз биздин президентибизге. Кубанычтабыз, кубанычыбызда чек жок. Мугалимдер жамааты олимпиаданын жеңүүчүлөрүн, конкурстардын жеңүүчүлөрүн тарбиялап өстүрүп, биздин Кыргызстанга болгон салымыбызды кошобуз. Мектеп бардык зарыл болгон жардамчы бөлмөлөр менен курулган. Чечинүүчү жай менен вестибюль, санитардык бөлмөлөр, кеңсе, жалпы устакана, кыздар үчүн эмгек классы, кабыл алуу бөлмөсү. Мектепте жыйындар жайы, хореографиялык жана спорттук залдар бар. Ошондой эле китепкана, ашкана, музыкалык бөлмө өзүнчө блокко бөлүнгөн. Биз ушул мектеп курулганына абдан кубанабыз. Ата-энелер баарыбыз нары-бери өткөн сайын карап, мектептин курулушуна көз салып жүрдүк. Ушу биздин өкмөткө рахмат, ушундай жакшы заманбап мектепти бизге куруп берди. Балдарыбыз үчүн сүйүнүп атабыз. Мектептин аймагында көрктөндүрүү иштери жүргүзүлдү. Футбол, волейбол аянчасы, чуркоочу аянча курулуп, воркаут аянчасы орнотулду.